Мамлекетті үліктің башқы белгілердің бірі анын тілі, маданияты, көөнөрбөз тарыхы. Кыргыз тілі быйыл мамлекеттік тіл мақамына ие болгонуна 32 жыл болду. Бирок бүгін мамлекеттік маанидеги документтерден тарта, көчөдөгү көрнөк жарнактарга чейин ката жазылып, эне тилдин кадыры кетти дейт адистер. Эң чоң көйгөйлөрдүн бири да, мына өзүңүздөр көрүп атасыздар, көчөнү карагач, көчөнүн тили, көчөнүн тили ошол мамлекеттин жүзү. Көчөдөгү жазуу көрнөктөргө, жазмаларга кандай мамиле кылсаң, өзүң демек ошол мамлекетиңе, Борбор шаарына карата ошондой мамиле кылат деген түшүнүк бар. Баягы кыргыздын жакшынакай сөзү бар го, эшигин көрүп төрүнөт деген. Так ошондой, мына аэропорттон түшкөндөр биздин мамлекетти, бу кыргыздыкыбы же Кытайдыкыбы же тиги батыштыкыбы деген, же орустукыбы деген ой пайда болот. Түшкөндөн баштап Теңирден жазгандарым бар ката. Мына бул жерде караңыз, агала, көгала, сарала, жаштала болуп, мындай бир форма жок. Бирдиктүү бир форма жок. Буга байланыштуу мамлекеттик тилди өнүктүрүү улуттук комиссиянын укугун жогорулатып, тил саясатын ишке ашырууну жакшыртуу максатында президент тил жөнүндө жарлыкка кол койду. Эми мамлекеттик тил комиссиясы президентке караштуу. Мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссия болуп кайра түзүлдү. Указдын чыгышын көптөн бери күтүп жүргөнбүз. Көптөн бери күтүп жүргөн мына ушул указ чыкты. Мурдакка караганда биздин максатыбыз дагы кичине башкараак болду. Милдеттерибиз дагы, анан жоопкерчилигибиз дагы, анан ошого жараша укук дагы. Бай даңкка жараша жүк дегендей атыбызга жараша биздин мойнубузга да көп жүк тагылып атат. Канчанчы суроого келгенин дагы айтып атат. Мына көрүңүздөрбү? Мамлекеттик көз карандысыздыкты коргоо кандай милдеттүү болсо, тилди сактап аны өнүктүрүү да ошондой мааниге. Бул үчүн мамлекеттик тилди өнүктүрүү чөйрөсүндө бирдиктүү саясатты жүргүзүү абзел. Дал ушундай максатта президенттин жарлыгы менен Кыргыз ТЭС мамлекеттик мекемеси улуттук комиссиянын карамагына өткөрүлүп берилди. 2014 жылдан бери иштеп жаткан мекеме 3 жыл мурда Кыргыз ТЭС системасын киргизген. Андан бери 59 миңден ашык жаран мамлекеттик тил боюнча тест тапшырды. Эми бул жерде кандырган нерсе ошону ойлобой эле ары бери эле кандайдыр бир чечим кабыл алынган жок. Жарым жылдан бери ошол оң терс жагын баарын божомолдоп кандай болот деп президент администрациясы ушундай тыкыр изилдеп дегендей. Анан мындан ары дагы ошондой эле нукта өзүбүз тестибиздике өзүбүз каттап, өзүбүз өткөрүп, жыйынтыгын өзүбүз берип, сертификатты ыйгарып жана ошонун жыйынтыктарын жарыялоо, интерпретациялоо боюнча иштердин баарын өзүбүз толук аткарып улантабыз аткарууну. Улуттук илимдер академиясынын алдындагы кыргыз энциклопедиясы башкы редакциясы мекемеси менен өкмөттүн алдындагы терминологиялык комиссиясы дагы улуттук комиссиянын карамагына өткөрүлдү. Жарлыкка ылайык эми мекеме мамлекеттик тил жана тил саясаты боюнча улуттук комиссиянын алдындагы кыргыз энциклопедия жана терминология борбору деп аталат. Адистер мындай өзгөрүү, жаңы мүмкүнчүлүктөр бирдиктүү саясатты жүргүзүү менен мамлекеттик тилдин өнүгүшүнө шарт түзүлөрүн белгилешет. Перизат Куттубеков, Азамат Жапаков, Фалатоо 24.